Өнөрдү өңүнө чыгарган таланттар жагынан кыргыздын бактысына сүйүнсө болот. Элден чыккан өнөрлүү адамдар менен гана комуз күүсү бүгүнкү күнгө чейин жаңырып турат. Биз бүгүн дагы бир талант, комуз тилин миң түрлүү сайраткан жаш комузчу Закирбек Дүйшөнбек уулу менен маек курдук. Саламатсыңбы, куш келипсиң биздин студиябызга. Алгач өзүңдү тааныштырып, анан кийин үй бүлөң тууралуу айта кетсең. Өзүм 1990 жылы Чүй областынын Жайыл районуна караштуу Сусамыр айылында төрөлүп, ата энем бар ушул жерде чогуу жашачык бир туугандарым менен. Кийин 94 жылы Кара Балта шаарына көчүп келип, ошол жерде азыр деле үйүбүз ошол жакта Кара Балта шаарында. Эки байкем, бир эжем бар, үйдө эң кичиси болом. Үйдө баардыгы комуз ойношот, баардыгы музыкага жакын, музыканы сүйгөн адамдар болчу. Анан кийин ушул агамдардан үйрөнүп, эжемдерден, эже менен үйрөнүп ошентип жүрүп, акырын 5 жашымда, 4.5 жашымда комузду биринчи болуп колума кармап, овондорду, ырларды биринчиден ойноп баштадым. Кийин анан 96 жылдан баштап атайын мектебинде окуп, музыкалык мектепте окуп, конкурстарга катышып, алгачкы ийгиликтерим ошо 96-97 жылдардан баштап башталды. Кийин 97 жылы Бишкек шаарыбызда атайын музыкалык орто мектеп бар, интернат республиканский. Ошол жерде жатаканасында жатып 10 жыл музыка жагында комуз бөлүмүндө окуп, 9 классты бүтүргөндөн кийин ушул эле Бишкектеги Муратал Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайга тапшырым комуз жагында. Ал жерде ийгиликти аяктап, дипломду алып, азыр учурда улуттук консерваториянын 2 курсунда комуз бөлүмүнүн студенти болуп окуп жүргөн кезим. Устатыңа шакирт өтүптүр демекчи, сенин устаттарың кимдер? Эң биринчи ушул агамдардан үйрөнгөм, анан кийин ушул Беловодский айылында атайын музыкалык мектеп бар болчу, балдардын музыкалык мектеби. Ошол жерде Бектен Бешенбиев деген менин композитор агайым, эң биринчи агайым болгон. Ошол жерден биринчи жаңы күйлөрдү, толголорду үйрөнүп, нотаны таанып, ошол жылдан баштап ушул республиканский конкурстарга катыша баштадым. Кийин Андраев мектебине тапшыргандан кийин эң биринчи мугалим болуп, ал жерде Нурэля Сабирбаева деген болгон. Андан кийин Нургүл Мырзабаева, Калыбек Жекшенов, Ирина Сверкулова деген ушул мектептеги мугалимдерим. Негизги бирок ушул кичкийимден бериштеп баштап азыркыга чейин ушу даярдап таптап келген агайым Калыбек Жекшенов деген консерваториянын доценти, профессор агайыбыз бар. Ар бир агайдын, ар бир комузчунун өзүнүн бир өзгөчөлүгү болот да. Бир күнү, бир эле күнү чертсе, мисалы бир агай бөлөкчө жертсе, бир агай бөлөкчө жертет да, өзүнүн бир жеринде бир коронный жери болот да. Анан ошол жерлердин баарын үйрөнүп, ар кайсы агайдын бир жакшы бир үзүрлөрүн үйрөнүп, үзүмдөрүн үйрөнүп алып, анан ушундай негизи менин үчүн ушундай туура деп ойлойм да. Сенин баягы казак жигити менен сахнага чыгып чертишкениң көпчүлүктүн кызыгуусун жаратты да. Эми ошол чертиш тууралуу дагы эки ооз сөз айта кетсең. Роза Аманова эжекебиз ошо өткөнкү айда концертин берди эле. Эки күн ошондо биз чет өлкөдө гастролдо жүргөндө эскерткен, ушу казактан бир домбура тарткан күчтүү бала келет. Ошол менен биздин концертте чыгып, бир эки күбү тартышып чертишип бергиле деп анан макул деп, кийин Бишкекке келгенден кийин ушу концерт болгондо Эржан деген бала келди, Эржан Эрболат уулу деп ошол күнү таанышып көрсөм, мен ушу Алматыда домбура тарткан досторум бар, өзүнүн Абылай, Алмаз деген күчтүү домбурачы, ошол мындай дос балдары болот экен. Консерваториясында Курмангазы консерваториясынын 3 курстун студенти экен. Ошо анан таанышып, анан эмне кылабыз, кандай кылып чыгабыз деп, анан эң аягында эле бир казакча, бир кыргызча ойноп коелу, элдин эмеси, эки элдин эмесин деп ошол эки аягын даярдандык. Анан калгандары жана ага чейинки башындагы чертишкендер бул ошол жерде болгон нахады деп коетко, ушундай эле импровизация, кыргыздын күйлөрүнөн үзүндү ойноп.
жакында буюрса ата роль ойноп турат экенсиң, ошо үй бүлөң келинчегиң тууралуу айта кетсең. Ошо быйыл Кудай таалам Аллах таала ошо үй бүлөбүзгө дагы бир баш кошту. Ушу жай мезгилинде үйлөндүм. Кудайга шүгүр. Экөөбүз келинчегимдин аты Тинатин. Бул дагы башында музыка жаатында жүрүп, экөөбүз бирге окуп, анан кийин башка кесипти тандап кетти, бирок өзү да музыканы сүйгөн, музыканы түшүнгөн адам. 8.5-9 жылдай сүйлөшүп жүрүп, анан баш коштук. Эми жакында Кудай буюрса ошо дагы бир баш кошулат деп күтүп атабыз. Кудай буюрса аман эсен, Кудай таалам аман эсен көздөрүп берсе, Кудай буюрса УЗИден да кыз деп айтыптыр, жакында кызды болобуз деп. Алдыдагы сенин максаттарың? Максаттарым келечекте ушу кыргыздын биз мурунку ата бабаларыбыздын чыгарып кеткен күйлөрүн ойноп, ошол менен коңшу болуп келдик ушул күнгө чейин. Ошол аталарыбыздын күйлөрүн ойноп, эми буюрса ошол күйлөрдү чектеп токтоп калбастан дагы бир жаңы күйлөрдү чыгарып, башкача варианттарды жаңы замандын жаңы стилдери менен чыгарып дегенде ошентип кичине өркүндөткөнгө келечекте максаттар ушундай. Мына комузуң ала келипсиң, ошо бир эки күбө аткарып берсең бизге. Ак тамак көк тамак дегенги бул кийин атай атабызга ооп калган себеби Нияз ал атабыздын күйүүсү Нияз ал Борушев деген. Бул чоң комузчу болгон, анан кийин атай атабыз кичинекей кезинде ошо атабызга окуучу болуп барат да. Окуучу болуп барып таалим алып үйлөнчүсүн үйрөнүп калган кезде, баягы аксакал карып калган кезде анан жөнөтөт да баланы. Жөнөтөткөндө ошондо айтат, мен малдуу бай киши эмесмин, кедей эле кишимин, сага мингизип жөнөтчү же бир нерсе жагып жөнөтөйүн десем эч нерсем жок. Мен сага белек кылганым ушул күйүү болсун деп ак тамак көк тамак аттуу күйүүсүн берген экен да. Бул күйүүнүн тарыхы негизи көк сулуу энебиз менен Жеңил Жок атабызга арналып чыгарган күйүү экен да. Анан кийин атай атабыз эки чымчыктын сайрашы болуп, баягы Жеңил Жок атабыз менен көк сулуу энебиз бул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин эки чымчыкка айландырып ойногон экен да. Анда эмесе ак тамак көк тамак.
Урдуттун сыймыгы болуп, колуңдан комузуң түшпөсүн. Өзүң айткан максаттарың орундалып, кыргыз музыкасынын бийик тепкичтерине көтөрүл деген тилек айталы.